Кайрадан Алато 24 маалыматы каналынын программаларын интернетте эмнегеп болуп жаткан маалыматтар менен улантабыз. Бүгүнкү күндө кандай жаңылыктар орчунду болуп, кайсы кабар көп окулуп, репост кызмат аркылуу бөлүшүлдү. Мунун баарында алдыда программанын жүрүшүндө ортоктош болобуз. Кызматта мен Тутан Мелисов, саламатсыздарбы? Программабызды жагымдуу жаңылык менен баштайбыз. Бишкектеги жашылдандыруу көрктөндүрүү менен кошо жаңы мэр Эмилбек Абдыкадыров шаардын бир катар жерине жер өтмөктөрдүн курууну пландап жатканын билдирди. Бул маалымат социалдык тармактарга жарыяланып, шаардыктар тарабынан жылуу кабыл алынууда. Бишкек шаарынын тургундарынын пикиринде жол тыгындарын азайтып, иретке келтирүү максатында көрүлүп жаткан чараларды колдоого ала турганын жазууда. Мэрдин айтымында шаарда бир нече жерине жер өтмөктөрүн салуу керек, ал үчүн техника жетиштүү. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров Бишкекти өнүктүрүү боюнча программа менен тааныштырды. Анда комментарийлерге орун берели. Абдан жакшы идея. Жаңы мэрдин ишине ийгилик. Антпесе шаар тыгын болуп кетти. Кечкисин баса албайсың. Шаарыбыз мурдагандай эле ошондой жашыл шаарга айлантуу керек. Туура, эгер мындай болсо жаңы мэрди колдойбуз. Жер өтмөктөр керек, жол кырсыгы да азаймак, тыгындар да кичине болсо азаят болуш керек. Шаарды иретке келтирбесе болбойт. Туура, маселени бир жагынан чечиш керек. Эртең менен кечкини кой, күндүз деле машина айдай албайсың, тыгын аябай. Ушул маселени да камтып кеткилечи. Мен көп жылдан бери Борбордо жашайм. Мурда шаарыбыз кандай эле, азыр чоң кыштак болду. Жаңы мэр иш баштаптыр. Аягына чыксын эми. Туура, мен колдойм. Жер өтмөктөрү болсо жол кырсыгы да азаябы. Болгону элге тоскоол болбогудай салыш керек да. Сунушум ушул. Бишкек өнүксүнчү. Башка шаарга барсаң суктанасың. Биздин шаар деле жаман эмес, бирок оңдой турган нерсе көп. Эс ала турган жайлар керек. Жаштар үчүн, меймандар келсе алып бара турган кызыктуу жайлар курулса болмок. Шаарыбыз түбөлүккө калат, балдарыбыз жашайт. Ошондуктан шаарды өнүктүрүү боюнча программа керек. Туура, жер төлөөлөрдү салсын, аны да колдойм. Туура, шаарыбыз кооз болсун. Эгер мыкты болсо, туристтер келет. Керек болсо, инвестиция тартсын жаңы мэр. Анан шаардыктарда маданияттуу болушса, көрүнгөн жерди булгабай. Тазалык кызматы жакшы эле иштеп жатат. Киевден эвакуация болуп жаткан мекендештердин тагдыры соцжеленин колдонуучулары тарабынан дагы тыкыр көзөмөлдө. Интернет колдонуучулар улам маалымат жарыяланган сайын колдоо пикирлерин калтырып жатышат. Соңку маалыматтар боюнча кыргызстандыктар Украина-Венгрия чегарасынан өтүп каттамдан андан ары улантып жатышат. Кыргызстандын Украинадагы элчиси Идрис Кадыркуловдун айтымында Днепр дарыясынын чыгыш жээгинен 3 күндөн бери жете албаган жаш балалуу аялды эвакуациялоого мүмкүн болду. Ал азыр Польшага аман-эсен жетти. Ошондой эле кечээ кагылышуу болгон Ирпин шаарынан 10 адамдан турган 2 үй бүлө жаш балдар менен Керемет жолу менен качып келген. Аларга Борборго барууга украиналык аскер кызматкерлери жардам беришкен, деди Кадыркулов. Учурда алар коопсуз аймакта. Малатсы бийликтегилер, кыргыз эли менен айланып эле кетем го, тынччылык эле болсунчу. Аман-эсен жерибизге келгиле, ак жол бир тууган элим. Малатсы бийликтегилер жарандарын чыгара албай аткан өлкөлөр дагы бар. Аман-эсен өз жерине келип алышсын. Туура, биздин жарандарыбыз жабыркабашы керек. Аман-эсен келип алышсын. Мекендештердин коопсуз жайга чыгарылып жатканы туура. Элчилик жакшы иштеп жатат го. Аман-эсен келип алышсын. Ал жактагы мекендештерибиздин көп эле жумуш менен баргандар болсо керек. Бийликтегилер жакшы иштеп жатат. Көп мамлекеттер жарандарын чыгара албай убара болуп жатканын уктук. Кандай маршрут менен болбосун, мекенибизге аман-эсен келип алышсын. Президенттин ысырапкорчулукка бөгөт койгон үй бүлөлүк салттарды жана маркумду эскерүү үрп адаттарын тартипке келтирүү боюнча чаралар жөнүндө кол койгон жарлыгы аткарылууда. Ысык Көл областынын ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү жана дин кызматкерлери менен биргеликте эл менен жолугушууларды өткөрүп, анда тояш жана эскерүү иш-чараларын өткөрүү мыйзамынын максаттары тууралуу түшүндүрүп жатышат. Буга чейин Баткен областында дагы маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнаты ашыкча чыгымсыз өткөрүлгөн. Интернет тармагынын колдонуучулары да бул жарлыкты колдоп, ушундай түшүндүрүү иштери ар бир аймакта жүргүзүү зарылчылыгын жазып жатышат.
Социалдык желіде талкууланып жаткан дагы бир жаңылык нарынга Орусиядан лизинг катары үйрөн келген жаңылыктарда. Интернет колдонуучулары бул маалыматты жылуу кабыл алып, ой пикирлерин калтырууда. Көпчүлүктүн пикиринде быйыл эгин талааларынын аянтын көбөйтүп, түшүмдү мол алууга аракеттенүү керек. Үйрөн учурунда Нарын облусунун айыл өкмөттөрүнүн кампаларына жеткирилди. Аймакка жалпы 1300 тоннадан ашык арпа, 3065 тонна буудай жана 5 тоннадан ашык беденин үрөнү келет. Муну дыйкандар айыл банк аркылуу 2 жылга лизинг түрүндө ала алышат. Буга чейин сапаттуу үрөн Баткен менен Ысык Көл облусунун кампаларына дагы келип түшкөн. Менимче ушундай сапаттуу үрөндөрдү алып келиш керек. Туура, ошондо мол түшүм алынат. Мамлекеттин ушундай саясатына баары ыраазы болот. Сапаттуу үрөн келгени жакшы. Эми аба ырайы жакшы болуп берсе, күзүндө түшүмүн көрөбүз да. Туура, быйыл кышта жылуу болду. Түшүм алыш үчүн сапаттуу үрөндү алып келип жатышканы туура деп ойлойм. Үрөн азыр Ысык Көл, Баткен менен Нарын областарына келди деп уктук. Биз канча көлөмдө керек экенин алдын ала билгенбиз. Буюрса алсак түшүмдү мол алабыз деп ойлойм. Сапаттуу буудайдын үрөнү болсо айыл чарба кооперативтерине бериш керек. Аны көбөйтүп берсин, жыл сайын ала бербей. Быйыл айыл чарбасын колдоого алыш керек. Баары кымбаттап жатат. Дүйнөлүк санкциялар да бааларга таасир берет. Быйыл азык-түлүк коопсуздугун кароо керек. Ошондуктан азыр бийлик үрөн алып жатканы туура. Күзүндө баалар асман чапчыйт. Туура, дыйкандарды азыр колдойлу, күзүндө түшүмдү алышат. Ошондо да сата турган фирмаларды дайындоо керек. Ошондо ун менен камсыздоо маселеси чечилет. Президент, өкмөт жакшы иштеп жатат. Буудайдын үрөнү керек. Жылда тартыштык болуп маселе жаралчу. Быйыл жакшы, алдын ала чара көрүлгөнү. Аларда интернетте маяк рейди жүрүп, анын жыйынтыгында тез жардам унаасына жол бошотпой койгон 5 автоунаага айыппул салынган маалымат чыкты. Профилактикалык иш-чара тез жардам унааларына жол бербеген айдоочуларды аныктоого багытталган. Ошентип 2 сааттын ичинде кылмыш жаза кодексинин 188-беренеси, тактап айтканда, транспорт каражаттарынын айдоочуларынын жол кыймылынын эрежелерин бузуу боюнча 5 протокол түзүлдү. Айыптын жалпы суммасы 50 000 сомду түзгөн. Мындай маалыматка интернет колдонуучулары өз ойлорун ортого салышууда. Туура кылат, салсын штраф. Туура эле, тартип болушу керек. Ар бир жаран мыйзамга баш ийиши керек. Эң туура, ар бир адам законго баш ийсе, ошондо Кыргызстан оңолот. Сегодня не пропустил ты, завтра не успеют к тебе. Ырас кылыптыр, башкаларына сабак болот. Ушундай иш-чаралар көп болуп турсунчу, себеби бизде тез жардамды кээ бир адамдар кое бербей кошо жарышып кетишет. Тез жардам менен жарышам деп менин тууганым кырсыктап калган. Аларга жол бошотууну, деги эле айдоо маданиятын үйрөнөлүчү туугандар. Тез жардам унаасы кээде сиренасын иштетпейли тыгындарды аралап чыгып кеткенге аракет кылат. Ошондой көрүнүштөр азайса, себеби өздөрү да кээде мыйзам бузуп, башкалар күнөөлүү болуп калган учурлар катталып калат. Эң жакшы иш-чара, айдоочуларга бат-баттан айыппул салсаңар, ошондо үйрөнүшөт. Кээ бир жаш балдар жол бербей ойносо, кээ бири тез жардамдын аркасынан ээрчип, жол чырактардан өтүп кеткенге аракет кылат. Ошолорду да токтотуш керек. Интернет заманы күн сайын өнүгүп жаткан чакта соц тармактардагы ар кандай түрлөрү чыгып, колдонуучулардын саны дагы көбөйүүдө. Биз жогоруда дал ушул соц тармактарда болгон актуалдуу маалыматтардын айрымдары менен бөлүшүүгө аракет кылдык. Эгерде сиз да бул программаны көрүп жатсаңыз, лайк басып, комментарий калтырып, репост кызматын колдонууну унутпаңыз. Кызматта мен Тутам Элисов болдум. Кийинки эфирге чейин амандыкта көрүшөлү.